Рахмат. Мен да ошо ыраазычылык билдирем. Баарыңыздардын келгениңиздер үчүн рахмат. Кыргызстанда быйылкы эң чоң саясий окуя Кыргыз Республикасынын президенттин шайлоо болуп өттү. Кандай болуп өткөнүгү боюнча сиздердин кабарыңыздар бар. Ар ким ар кандайча баа берет. Бирөөгө жагат майдай, бирөөгө жакпайт, бирөөгө ачуу тиет, бирөөгө мындай бир жумшак айтып койду дегендей болот. Айтор канча киши болгон болсо, канча адам болсо ошончо ой пикири бар. Мен айтайын дегеним бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык 18ге чыккан жарандын баардыгы шайлоого жана шайланууга укугу бар деп жазылып турат. Конституция түз аракетке Кыргыз Республикасынын жарандарынын Россия Федерациясында, Казакстанда, башка чет мамлекеттерде жашап жүргөндөрдүн жалпы саны 800 миңден ашык. Бул расмий маалымат, бул Мадумаровдун маалыматы эмес. Кыргыз Республикасынын миграция боюнча кызматынын, Россия Федерациясынын миграция боюнча кызматынын маалыматтарына таянып гана айтылып атат. Демек, алардын шайлоого болгон укугу одоно түрдө тебеленди. Сиздерде маалыматыңыздар бар? Расмий түрдө Кыргызстандын жарандарынын 18.500-үнө гана уруксат берилди, сыртта жүргөндөрдүн. Демек, 1,5 миллион Кыргызстандын жараны добуш берүү укугунан ажыралды. Бул конституцияны адамдык, инсандык укуктарын тебеледи деген маселе. Экинчиден, массалык маалымат каражаттары сиздер тарабынан шайлоо учурунда аябагандай одоно мыйзам бузууларды социалдык тармактардан жарыялап турдуңуздар. Бирок бирөөнө дагы же прокуратура тарабынан, же БШК тарабынан, же республикалык шайлоолорду өткөрүү штабы тарабынан эч кандай бир кыймылдар, аракеттер болбогондугу абдан чоң таң калтырат. Кээ бир атка минерлердин ийниси экен деген сыяктуу азаматтар көчөдө туруп алып не деген иштерди жасап атты. Бул социалдык тармактарда тарап атты, Фейсбукта, Инстаграмда тарап атты. Бирок жоопкерчиликтүү деген азаматтардан бирөөнөн дагы эч кандай реакция болгон жок. Биз, урматтуу коллегалар, ачык жарыялап коеюн, нак каракчылар мамлекетине айландык. Бирөөгө жагабы, жакпайбы, биз муну мойнубузга алышыбыз керек. Муну сиздер да байкадыңыздар. Сиздер териңиздер менен сезип турдуңуздар. Биз каракчылардын мамлекетине айланганыбызды. Бул жакшылыкка алып келбейт. Тилекке каршы бир ушул мамлекетти башкарат элем деген талапкерлердин бирөөсү да ушуну ачык айта албагандыгы, шайлоо бүтөр замат баштарын кумга салып алгандыгы бул өкүндүрөт. Бул абдан чоң өкүнүчтүү маселе. Эгерде алар ушунчалык деңгээлде суу жүрөктүк менен унчукпас болуп кете турган болсо, шайланбай калгандыгы рас болуптур деп айткым келет. Бул шайлоонун кандай ыкмалар менен өткөрүлгөндүгү бизде көрүнүп турат. Кимдердин ортосунда чыныгы күрөш болду да, а кимдер тек гана шайланып алды деген. Мен өткөндө айттым, чыныгы күрөш Мадумаров менен Бабановдун ортосунда гана жүрдү. Бабанов өзүнүн ыкмасы менен күрөштү, Мадумаров элдик күрөш менен күрөштү. А Жээнбековду дайындалды. Бул дайындалды. 10 талапкердин ичинен бирөө дагы ушуну айта албагандыгы аябай өкүндүрөт. Көзү менен көрүп турду, кулагы менен угуп турду. Бирок эрксиз, алсыз, омурткасыз саясатчылардын күнүнө калган экенбиз. Кошумча тизме 300 миңден ашуун кошумча тизме пайда болду. Кошумча тизме 100% Жээнбековдун пайдасына гана иштеди. Бул бүгүн айтпасаңыздар, эртең айтабыз. Бүгүн биз корксок, эртең башка муун келгенде айтылат бул. Баары бир айтылат.
Мен кыскача билдирүүм ушул. Андан кийин баарын сурооңуздар болсо мен толуктап айтып бергенге даярмын. Дорогие коллеги, дорогие коллеги, я в первую очередь хочу выразить вам благодарность за то, что вы сегодня откликнулись. Во-вторых, то, что я хочу сказать сегодня, к сожалению, меня очень сильно угнетает то, что ни один вчерашний кандидат на должность президента Кыргызской Республики не соизволил или не осмелился говорить о тех чудовищных проявлениях, которые мы с вами были свидетелями в день выборов или до дня выборов президента Кыргызской Республики. Чудовищные, я подчеркиваю это слово, потому что именно через социальные сети вы очень активно работали, показывали и выявляли, вовремя выкладывали, и гражданская активность проявляли наши некоторые граждане в социальных сетях о тех грубейших правонарушениях во время голосования. И удивляет то, что ни Генеральная прокуратура, ни Центральная избирательная комиссия, ни территориальные избирательные комиссии абсолютно не обращали на это внимания. Меня пугает, и, к сожалению, только нам остается констатировать, что мы сегодня получили бандитскую республику. Это бандитская республика. Потому что в некоторых местах то, что творили некоторые люди или группа людей, не укладывается ни в какие человеческие рамки. Абсолютно. Я не одинок в том, что когда мы получали информацию, что творилось на участковых избирательных комиссиях, вы, наверное, больше получали информацию, нежели те кандидаты, которые баллотировались. Тем не менее, полная тишина, удручающая тишина. Это очень опасная тишина. Это полное равнодушие и правоохранительных органов, полное равнодушие самих людей, а еще хуже всего равнодушие самой власти. Мы с вами стали свидетелями, что те бандитские группировки стали частью нашей государственной власти. Они взаимодействовали великолепно. Они очень хорошо взаимодействовали. Один из небезызвестных политиков говорил о том, что город Ош и Карасуйский район превратились в Сицилию. Он не преувеличивал, он прав. Что такое Сицилия 70-е, наверное, не надо, не обязательно вам надо рассказывать, какая обстановка была, кто правил и какие силы верховенствовали в этом регионе. Коротко я об этом хотел сказать. Если конкретный вопрос есть, я готов до последнего вопроса отвечать. Первое, представьтесь, пожалуйста, 24. 24 Кичи, Дарья Подольская, Дохан Кимсамбаевич. Вы на самом деле единственный из кандидатов, которые заявляли сразу же о грубых нарушениях, вы говорите о них и сейчас. И у меня вопрос, как вы собираетесь отстаивать свою правоту? Вчера был последний день, когда можно было подать заявление в ЦИК, жалобы соответствующие, но никто из кандидатов этого не сделал. Вот, меня интересует, почему этого не сделали вы. Ваш же штаб всегда очень активно работали, и на протяжении парламентских выборов вы всегда добивались до Верховного суда. Да, всегда отстаивали. Вот что сейчас случилось? Эти выборы отличались тем, что даже на местах, на территориальных участковых избирательных комиссиях мы не добились получить соответствующие документы. Они просто игнорируют. Я поэтому говорю, мы получили бандитскую страну. К сожалению, это так. Я не зря говорил о том, что местная государственная власть очень активно сотрудничали с преступными группировками, элементами. Это получается, они работали в унисон. Я не зря говорил, что некоторые регионы нашей страны превращаются в Сицилию. Там, где закон,
категорически не признаются, и государственные власти там отсутствуют. То есть вы не признаете итоги этих выборов? Я не то, что не признаю, я пренебрегаю даже этими выборами. Почему? Для того, если я буду признавать итоги этих выборов, это равносильно плюнуть в душу сотни тысяч наших граждан, которые, находясь не от хорошей жизни за пределами нашей страны, они были лишены элементарных человеческих прав. По данным Миграционной службы Кыргызской Республики и Российской Федерации, Кыргызской Республики и Республики Казахстан, около 1 миллиона активных граждан Кыргызской Республики находятся на территории соответствующих государств. Только по Казахстану, я подчеркиваю, по Казахстану, фиксированные, которые стали на учет, более 150 тысяч граждан Кыргызской Республики. А в Российской Федерации более чем 640 тысяч, если быть точнее. Более чем 640 тысяч. А им всем вместе взятым дали возможность голосовать 18 500 человек. И то не всех допускали. Несмотря на очень сложную погоду в Москве, в городе Москве, наши соотечественники стали в очередь с утра. С утра пораньше встали в очередь, и там слышны голоса. Если кто за Джеймбекова, проходите, кто против, уходите. Вы, наверное, слышали тоже. Это в социальных сетях. Это открыто. Это сотрудники дипломатического корпуса. И не зря наши соотечественники говорили о том, что нам необходимо собираться и митинговать в самой Москве. Вы тоже слышали эти сюжеты, как и я, по социальным сетям. То есть более чем 500 000 граждан Кыргызской Республики были изолированы, не смогли реализовать свои элементарные гражданские права. Выбирать и быть избранным. А Конституция, как вы имеете, имеет прямое действие. Если какие-то законы противоречат Конституции, то в данном случае работает Конституция. Сейчас, если я буду признавать, это значит, это будет плевок в лицо, в душу моих соотечественников, чего я не могу сделать. У меня, на самом деле, много вопросов, я буду всегда ограничен. У меня такой вопрос. Как вы тогда характеризуете такую низкую явку на выборах здесь, в Кыргызстане? Что только 50% избирателей пришли на участки? Вы знаете, пришли-то, возможно, больше. Вся проблема в том, что те, которые приходили, услышали в ответ: знаете, вы уже проголосовали, идите отдыхайте. Вы уже проголосовали. Такие факты были и в Национальном университете, такие факты были и в ваших государственных высших учебных заведениях, такие факты были даже в сельских избирательных участках. Они с ужасом обнаруживали, что они, оказывается, проголосовали. Поэтому мы каждый раз после выборов говорим, что в истории таких грязных выборов не было. А эти выборы переплюнули всех предыдущих. И у меня последний вопрос. Скажите, пожалуйста, если произойдет так, что Сооронбай Джеймбеков, ну, все-таки политик опытный, вы уже много лет на политическом Олимпе, счастливите его своим присутствием, если он вам предложит работать в его команде, вы согласитесь? Вы знаете, насчет того, что человек опытный, я сомневаюсь в этом. Долгое время нахождения на одной и той же должности, это не говорит о том, что человек социально зрелый. Или наоборот, занимаемая высокая должность не всегда соответствует социальной зрелости человека. Абсолютно не соответствует это. Не всегда. У одного мудрого человека спрашивали, чем измеряется жизнь. Долго мучились и нашли ответ. Один мудрый человек, это, если память не изменяет, был Сенека, говорил, что возраст измеряется затратой души. Если этот человек на протяжении 28-27 лет ни одного слова не говорил, о какой затрате души можно говорить? До определенного момента находиться под крылышком отца, потом под крылышкой джездешки, и потом под крылышкой друга, это парниковые люди. Нет, я о вас говорю, что это вы опытный, не о нем. Но мне послышался, что достаточно опытный человек. Нет, это я о вас говорю, что вы опытный. Если он вам предложит работать в его
Вы знаете, только сильные люди будут опираться на сильных людей. Ответ. В принципе, если он вам предложит, вы... Ответ. Я никогда не служил никому. Я всегда готов служить Родине, своему народу. Я никогда не буду служить персональной личности. Если где-то в чем-то я вижу свою полезность, скажем, в общественных делах, я готов работать, независимо от того, что кто там наверху. А если не соответствуют наши взгляды, я ни на одну секунду не останусь там. То есть за должность я никогда не рвался. До сих пор никогда ни у кого я ничего не просил и не буду просить. Если не будет идеологических расхождений, то вы готовы. Идеологических? Да. А идеологических у нас будет расхождение, потому что мы по природе разные люди. Өзіңіз таныстырып қойыңыз Күнайжан. Сізден интервью алу мүмкіншілік болду, сізді іздеп таппадық, мүмкіншілік ала албадық. Шайлоонун жыйынтыгын таный алдыңызбы? Экинчи суроом, сиз өзүңүз жакшы билсеңиз керек, буга чейин ошо көрүнөкү реклама жарнагы жок эле. Атаханым Адумаров 100 миңден ашуун адамдын добушун ала алды деген адамдар сүйлөп атышат, айтып атышат, жазып атышат. Жеңиш сиздики деп куттуктап атышат. Ошол боюнча сиздин сезимиңиз? Білесіздер, бұл аябай биік наам, абдан қымбат наам. Мен аябай көп уктум ушуну. Сиз элдик президентсиз деп. Сизге БШК тош белгини бербей эле койсун, бирок сиз элдик президентсиз, элдин жүрөгүндөгү президентсиз деп. Бул абдан жогорку баа, бул кымбат баа, бул ансыз деле мен элдин колунда барымтада калган сыяктуу элем. Себеп өз алдымча эч нерсе чече албайм. Элим эмне дейт, элим эмне деп түшүнөт, эртең эмне деп сөз кылат, мага кандай карайт. Өз эркиңде эмессиң да, ушул капаска түшүп калгансың да, элдин колунда барымтадасың. Сен мындай бир күзгү сыяктуу болуп калгансың да. Бир жерден кичине бир чаң түшкөн болсо сени тепкилейт. Калгандары кенен кесири жүрө берет, маселе жок. Бул абдан жогору баа. Мен тагдырыма ыраазымын. Эгерде ушунчалык карапайым калдайган калың касиеттүү кыргыз журту сиз элдик президентсиз деп айтып отурганым бул чоң баа, абдан чоң баа. Экинчиден, шайлоонун жыйынтыгын тааныбайм деп айтып атканымдын себеби биздин адамдык, инсандык, жарандык укугубуз бар. 18 жаштан өткөн жарандардын баарын шайлоого жана шайланууга укугун чектеп койгондугу белгилүү. Ал 1 миллион сом күрөө өтөгөсүн, анан баландай болушун керек, түкүндөй болушун керек деген тосмолор. Макул алар дагы, бирок шайлоого да укугун алып салды да. Биздин колубуздагы расмий маалыматтарга караганда 800 миңге жакын биздин жарандар Россия Федерациясында, 150 миңден ашуун кыргыз жарандары Казакстанда, мен башка жактарды айтпайм. Россия, Корея, Кытай жакта жүргөндөрдү. Мына ушулардын дагы адамдык, жарандык укугун тебелешти да. Сыртта жүргөндөрдүн болгону 18.500 кишиге рухсат берип, анын дагы көрүп аттыңыздар, мен эле эмес, сурап атты. Ким Жээнбеков десе кирсин, калгандары кете берсин. Бошсуңар дегендерин угуп аттыңыздар ошол видео социалдык тармактардан видеолор. Бул деген жапайычылык. Эгерде мен бүгүн шайлоо жакшы өттү деп, туура болду деп айткан болсом, 100 миң деген ошол кыргыз жарандарынын бетине түкүргөндөй болуп калам. Мен анте албайм. Даражаңда жерге кирсин, башкаңда жерге кирсин, мына ошол калчылдап, үшүп, тоңуп, тишинин кирин соруп, сыртта жүрүп иштеп жүргөндөр, биз жарандык укугубуздан пайдаланалы деген жерге келгенде киргизбей койгондук үчүн мен бул шайлоонун жерге кирсин деп айтам. Бирок баары бир эртеге кечпи ушул даражага жеткиргендердин жообун бериш керек. Тилекке каршы жооп бербей келатат. Мына айтып келишти го. Мына Акаевдин мезгилинде ушундай шайлоо өткөрдү деп Бакеев мезгилинде айтты. Неге ошондо өткөргөн адамдарды жазалабадым? Себеп алар таланттуу, тажрыйбалуу, өзүнө да керек болуп калды. Бакеевдин мезгилинде референдум ушундай өттү, шайлоолор ушундай өттү деп кыйкыргандардын баардыгы келип кайра ошол кишилерди алып калды. Неге? Таланттуу, тажрыйбалуу. Кантип көз боемочулук жасашты үйрөтүп отуруштун кажети жок. Алар өзлөрү билет. Алар баалуу кадр болуп чыга келбедиби? Баленин баары ушунда да. Бул коркунучтуу жагдай. Ошондуктан неге ушул кайра шайлоодон шайлоого уланып атат дегенде, мына ошол көз боемочулукту жасап келгендердин арасынан бирөө да
каттуу жазасын албаганын кесепети ушул. Тоқтасын Азаттық Айдосов. Сұрауларым бара қалай өндеш, бір башқа жарақ берейін. Үш сұрау бар, қатар-қатармен өтіп слайды. Бірінші сұрау, мындан арқы қадамдарыңыз қандай болды? Бұл шайлауды танбағаныңыз белгілі болып қалды, ана мындан ары қандай ошол саяси қадамдар қандай болды? Екіншіден, шу Жээнбеков өз командасына шақырды дегенде орысша жауап бердіңіз, шunu қырғызша жауап берсеңіз қандай қыласыз, не қыласыз? Анан үчүнчүдөн азыркы учурда барлык кыргызстандыктардын жүрөгүнө өткөн бул кыргыз-казак мамилеси, анын ичиндеги чек ара байланыш. Биринчиси мындан кийинки кадамды мен аракет кылып көрөм. Кайдыгер эмес, кичине бир көкүрөгүндө жалы бар жарандар болгон болсо, мен макул эмесмин деген бир кыймыл. Кыскача айтканда, общенациональное движение «Я не согласен» деп. Мен макул эмесмин. Бүгүнкү мыйзам бузууларга макул эмесмин. Мен макул эмесмин. Бүгүнкү кайдыгерликке макул эмесмин. Мен макул эмесмин. Бүгүнкү ушундай ашмалтайга макул эмесмин. Мен макул эмесмин. Бүгүнкүдөй көз боемоочулукка макул эмесмин. Мен макул эмесмин. Бүгүнкүдөй биздин улуттун кызыкчылыгы тебеленип аткан окуяларга макул эмесмин. Мен макул эмесмин элди сатып алганга. Мен макул эмесмин сатылганга. Мен макул эмесмин менин добушумду каалагандай кылып санаганга. Мана ушул макул эмесминдин аркасында аябай чоң маселелер бар. Кеңешмелерди жүргүзөм. Эгерде кимде ким ушул Кыргызстанда болуп аткан окуяларга мен да макул эмесмин деген болсо, катарыма келип кошулсун. Вы сказали, Сейчас. Подождите, Дарья, подождите. Сейчас. И экинчиси, Дарья Подольскаянын берген суроосуна кыргызча жооп бериңиз деп атасыз да. Мен эч качан эч бир кишиге кызмат кылган эмесмин. Мен дайым мамлекетке, элге кызмат кылууну каалайм. Бизде көбүнчө баланчынын тушунда иштеди, түкүнчүнүн тушунда иштеди. Кеп анын тушунда, мунун тушунда эмес. Кеп ошондо эмне жумуш кылдым. Ушунда туруп атат. Эгерде менин кайсы бир жерде элге, журтка керегим тие турган болсо, мага баары бир. Мен кымындай пайда келтире ала турган болсо, мен ошо пайданы келтиришим керек. Өмүр өтүп атат. Ушундай деп жооп берем. Үчүнчүсү, кыргыз-казак чек арасы дегенде. Мен чек ара мамилеси деп атасыздар. Мен көптөгөн мезгилдерден бери айтып келем. Эсиңиздерде болсо, Марал радиосуна берген интервьюмда биринчи жолу айттым эле. Мен бул киши сыртка чыкканда коркуп турам деп айттым эле. Тентек балдар конок келгенде коркуп кеткенде мен коркуп турам. Дагы эмне деп жиберет экен? Дагы эмне деп жиберет экен? Оозунан эмне чыгып кетет экен деп. Мына ошол оозунан чыккан сөздөрдүн кесепетин тартып атабыз. Тилекке каршы жеке бир ооздон чыгат экен да, кесепетин бүтүндөй калп тартып атканы өкүнүчтүү. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып кетип, казак элинин эл башы, журт башы, бүтүндөй түрк дүйнөсүнүн аксакалы аталган Нурсултан Абишевичке кайрылып кетем. Урматтуу Нурсултан Абишевич, ар дайым кыргыз-казак мамилелерин аябагандай кылдаттык менен көтөрүп, бапестеп мамиле жасап келдиңиз. Мунусунда дагы бир кишинин кесепетинен бүтүндөй журтка зыяны тийбесе деп. Айткан киши айтканын өзү кете берсин ошо сөзү менен өзү. Бирок калдайган калың журт бир зыян тартпаса экен. Мен кече мына чек арада турган дыйкандарды көрүп, сезим бар кишинин көзүнөн жаш айланбай койбойт. Илесип атат, айрыкча курма жүктөгөндөр. Не деген кыйынчылыктар менен ошолорду өстүрдүгө, не деген кыйынчылыктар менен бүтүндөй балдарын оозунан жулуп алып, ошол жака чыгарып, окат кылсак деген ой менен, максат менен. Канчалаган жүзүм жүктөгөндөр олтурат. Башкалар олтурушат. 6 ай саратан жер тырмап, тапкандарынан бир пайда көрөр мезгилде оозунан жулуп, анын баарын таштандык айландырган ушул кер ооздуктун кесепети болуп калды. Ал киши токтой эле калбастан экранга чыккан сайын кайра үстөккө бустак атайын жасап аткан сыяктуу мага. Атайын жасап аткан сыяктуу. Кечеги эле студенттерди жыйнап алып стипендия берерди. Ал студенттердин алдында сүйлөй турган сөз эмес. 86-жылды эске салып, башкаларын эске салып, ал оюнчук эмес. Бул өтө оор маселе.
мен терең түшүнөм ушул Нурсултан Абишевич баары бир өзүнүн айткан сөзү бар. Кыргызга менчелик күйө турган азамат менден кийин келеби келбейби билбейм деп. Ошондуктан сиз өзүңүз турган мезгилде бираз муздап бараткан эки элдин ортосундагы мамилени кайрадан бышыктап эле койсоңуз деп кайрылгым келет. 100 миң деген биздин дыйкандардын эмгегин текке кетпесе деп айткым келет. 100 миң деген жаш балдар, сары ооз балдардын оозуна тийчү ырыскыларынан ажыратпаса деп айткым келет. Мен расмий түрдө ушундай казак бийлигине кайрылып кетким келет. Кудай буйурса, бул күндөр өтөт. Биздин элдин ортосуну эч ким ажырата алган эмес. Жараткан Алла гана ажырата албаса, кыргыз менен казакты эч ким ажырата албайт. Мына ажыратабыз деген азаматтардын пейилин таш капсын деп айткым келет. Уламдан улам ар бир чыккан сайын кайра кайталап, кайра каттуу тийишип отурат. Дагы да биз баса белгилешибиз керек. Нурсултан Абишевич айткандай, падыша болуу үчүн пилдин терисиндей тери керек деген. А кишиде чындыгында пилдин терисиндей тери бар экен. Мен ыраазычылык билдирем, ушунчалык сабырдуулук менен мамиле жасалып атканына. Болбосо өтө ачуу жаман сөздөр көп айтылды. Кудай сактасын. Дарья. Да, у меня был вопрос вот насчет того, вот этого движения, кто не согласен. То есть я так поняла, вы хотите стать его основателем, да? Вы знаете, возглавить. Дорогие мои, если вы хотите разрушить любое хорошее дело, спросите, кто станет председателем, и она само собой разрушится. Я просто поднимаю идею. Я поднимаю инициативу. Надо немедленно создать движение «Я не согласен». Я обращаюсь ко всем неравнодушным политикам, ко всем тем людям, которые сегодня чувствуют, что мы не по правильному пути идем и развиваемся. Тем более пришел человек, который будет продолжать этот курс. Он хочет сесть во главу этого каравана, дальше продолжать этот караван. Как он сам выразился, будет продолжать его караван. А куда идет этот караван? К сожалению, по-моему, знает только два человека. Действующий и приходящий. А я лично хочу, чтобы этот караван остановился. Если мы самым близким соседом дошли до того, что мы сегодня испытываем, а куда дальше мы можем идти? Нет, и в адрес Российской Федерации тоже звучат нехорошие слова. Я узнал вчера, что и граница КПП Достук с Узбекистаном тоже появляется затруднение. И сегодняшнее заявление премьер-министра Республики Казахстан Бахытжана Сагынтаева, вы знаете, не обнадеживает. И средства массовой информации, особенно прислуживающие власть сегодняшнюю, говорят о том, что есть облегчение. Какое облегчение? Из уст премьер-министра Казахстана я услышал, что автомобили, которые, частные автомобили и автотранспортные средства, которые занимаются с перевозкой, пассажирским перевозом занимающиеся, будет в облегченном порядке будет проходить. И порожные автотранспортные средства. И это говорит о том, что загруженные транспортные средства будут испытывать сегодняшние трудности, какие испытывает на этот час. И это все преподносить, что мы решили эту проблему. Я еще раз говорю, что молодой премьер уже второй раз попадает в очень нехорошую ситуацию. Первый раз попал, когда в Сочи заявил о том, что он решил эти пограничные вопросы. И второй раз сегодня говорят, что мы решаем эти вопросы. Ничего подобного. Напряженность не падает. Мы должны научиться говорить ту горькую правду, которая есть. И кто не согласен со всеми, что происходит вокруг нашей страны и внутри страны, я предлагаю объединиться, общенациональное движение «Я не согласен».
Меня 28 лет обвиняют. Тағы сұраулар бар ма? Сіз бір жыл мұрда айттыңыз әлі, жаңа мұраскер болып тұрған болса, таза шайлау өтпейді. Ооба. Эми дагы мындай жорамалыңыз барбы? Мындан аркы саясат кандай болот? Себеби дегенде парламентте оппозиция жок, оппозицияда жүргөндөрдүн баары кызматы жок дегенде. Элдин күчүнө бүгүн кандай? Вы знаете, тогда, билесиз бе, оппозиционер, талапкер деп, кээ бир талапкерлерди атап атышты да, мен күлкүм келет да. Эмнеси оппозиционер? Мына бириккен эки кишиден, эки фракциянын жетекчиси. Шайлоонун кандай өткөнүн парламентте биринчи секундтан баштап трибунадан айтыш керек эле. Жүрөк жок. Анан кантип ишендирди ошончо элди? Парламентте оппозиция жок деп мен айтсам, кээ бир коллегаларым сиздер айттыңыздар эле да, бар го. Эки фракция өзүн оппозиционер деп жарыялады. Жарыялай берет. Мен космонавтмын деп койсо эле космонавт болуп калбайт да. Мына оппозициянын жоктугу кашкайып көрүнүп турат. Бирөө президент, бирөө премьер болом деген кишилер 10 мүнөттөн регламент боюнча сөз алып, жалпы өткөн бүгүнкү шайлоого баа берип коюш керек эле. Кандай дейсиздер? Сиздер кандай дейсиздер? Мындай туура болобу эле ошондо? Депутат катарында мыйзамдар кандай бузулду, кайсыл жерде кандай одоно көрүнүштөр болду? Мына ошон үчүн парламентке азыркы азаматтар ыңгайлуу гана кишилерди алып өткөн. Алардын баарын кандай деп белгишет? Сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк бар, ийкемдүү. Анан политика это искусство компромиссов дешип коет ата-анатаңыз. Вот мындай бир кандай десем, омурткасы жоктордун оппозициясы деп айтам мен. Мен күттүм эле ошол парламент жогорку кеңеш жумушун баштаганда эле ошол жерден эң маанилүү окуя болгон шайлоого саясий баа берилиши керек. Саясий баадан кийин мыйзамдык баа берилиши керек. Эмне үчүн биздин 100 миңдеген жарандарыбыз шайлоо укугунан ажыратылды? Муну айтыш керек эле. Мен ошол сыртта жүрүп аябагандай каттуу аракет жасашып добуш берүүгө келген азаматтарга бизде 100 миңдеген азаматтар уурдалгандан калган добуштарды гана айтып атам. 100 миңдеген адамдар бир тыйын акча албай, ишеним көкүрөк оту менен келип Адахан Мадумаровка деп күн түн сагалап отуруп добуш бергендерге мен баш ийип таазим кылам. Мен рахмат айтам. Мен ошолорго кайрылып айтам. Муну акча менен алган добуштарга 100 эсе көбөйтсөңүздөр болот өзүңүздөрдүн добушуңуздар. Сиздин бир добушуңуз алардын 100 добушунан артык. Алардын 1000 добушунан артык. Мени менен жолугушууга келген 400 киши булардын жыйнаган 40 000 кишисинен артык. Себеп сиздер жүрөгүңүздөр менен келдиңиздер, алар ашказаны менен келди. Айырмасы ушул гана. Бирөө коркуп келди, бирөө ашказан үчүн келди. Бирөө акча үчүн келди, напси үчүн келди. Мен шайлоо башталганда айтканмын, бул күрөш напси менен күрөш болот деп. Мына аны өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бир жыл баштагы айткан сөзүмдү сиз өзүңүз айттыңыз, 100% ошондой болуп чыкты. Рахмат. Дагы? Сайрбек азыр кыймыл түзөө же болбосо ушу бирге чакырам кайгер арабан жарандарыбыздан дечи. Аны азыр биз өлкөдө көргөндөй жолугушуу же бир оппозициялык түзүлмүш болгондорго кылмыш ишин козгоп же болбосо же башка жол менен каралоо ушундай жүрүп жатат. Анан сиз мындай кооптонбойсузбу ушунун? Билесиңер жигиттер, кооптонуп жүрүп өлөбүз го баарыбыз. Баары өлөбүз да. Кооптонуп жүрүп өлөбүзбү? Же болбосо мындай көкүрөгүбүздү кере көтөрүп, адамдын жүрөгү эркин болмоюнча адам бактылуу болбойт. Жүрөгүңдөгү нерсени айта албагандан кийин жашаганың курусун. Анан коркот экенбиз. Мага анан жуугунду куят экен. Мага жуугунду куйгандардын баары азыр көчө басып жүрөт. 20 жылдан бери жуугунду куят. Ошону менен эмгек сиңирген болушту. Эл артисти болушту, эл акындары болушту, башкалары болушту. Алар эмне башына мүйүз чыгып кеттиби?
Бирок ошолордун баарынын акырын карасаңыз, өмүрүнүн акырында аябай каттуу азап чегишип атат. Неге? Себеп жалган, арам тамак жеген. Мисалы мен корко турган эч нерсем жок. Мен макул эмесмин деп жары салам. Керекпи ала тоонун үстүнө чыгып кыйкыралам. Ошол мен да макул эмесмин дегендер келсин деп атам. Келиңиздер. Келиңиздер чогулалы. Мына бийлик талашуу эмес бул. Келиңиздер Кыргызстанда бир акыйкаттын бар экендигин көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк алалы. Ушул гана. Анан баары эле коркуп жата берген болсо, билбейм анда. Көрпөнүн астында жатсаң да өлөсүң. Адаханага 4 тилдик боюнча бир суроо берейин дедим сизге. 4 тилдик боюнча азыр акыбал кандай? 4 тилдик боюнча алар келип мындай сүйлөшүп дегендей бир сиз менен чогуу кадам таштай турган, сиз менен чогуу пландар бар, ошол боюнча сүйлөшүүлөр болдубу? Анан эгерде бүгүн, экинчи суроо, эгерде бүгүн 19 октябрь эмес, 19 сентябрь болгон болсо, буга чейин ошол социалдык тармактарда Бабановдун кемчиликтерин санап келишти, элдер мындай кемчилиги өтпөй калганы үчүн мындай кемчилик болгон деген сыяктуучу, биринчи, экинчи, үчүнчү кемчиликтерин санап, анан дагы бирөө төртүнчү кемчилигин айтты. Төрөбаев менен эмес, Матумаров менен биригүүгө барыш керек болчу деген себептерди айтышты да. Эгерде бүгүн 19 сентябрь болгон болсо, биригүүгө барат элеңиз эгерде чакырса? Менимче талапкерлердин ичинен Мадумаровчалык эч ким аракет кылган жок бириктирүүгө. Мен айтпадымбы? Тилекке каршы аны дагы өздөрүнчө пайдаланышты, жана айттым. Бүгүн кимдин колунан келип турса туун ошого бергиле дебедимби? Мындан артык эмне дейин? Эгерде үлгү көрсөткүчү керек болгон болсо, мен өзүм ички шайтанымды уттуп жеңейин дагы. Мен биринчи болуп үлгү көрсөтөйүн деп айттым, бирок талапкерлердин эч кимиси барган жок да ошого. Бара алган жок да. Себеп сиздер билесиздерби? Бардык эле талапкер өз башына өзү ээ эмес. Кейлери куурчак сыяктуу. Сен туруп тур, могул күнгө чейин турасың, анан момундай кыласың. Эгер кокус жагдай мындай болуп кетип барса, биз мындай кылып коебуз сага. Мына куурчак талапкерлерди көрдүк го. 19 сентябрь болобу, 19 август же июль болобу, мен ошол эле позициямдамын бүгүн эле. Эгерде кимдин колунан келсе келгиле. Могул ичтардыктан, башкалыктан башыбыз көккө жетип кетпейт. Бирок ушул Ашмалтайды токтотолу деп бирок эч кимси болбоду. Экинчиден, кемчиликтерин эми эл өзү санап бергени дурус. Мен ошол мезгилде айтсам, атааңдаш да ошон үчүн айтып атат деп кабыл алмак. Эми элдин өзүнүн көргөнү жакшы. 4 тилдик боюнча ар ким өзүнүн кадамын таштады. Кадамдары кут болсун да, түбөлүктүү болсун. Мен кече бул жакка кадам таштадым эле, анан үмүтүм акталбай калды, кадамды бери карай таштасамбы деген кишилерге менимче ал кадамдар ташталбайт эми. Пожалуйста, а вы встречались с другими кандидатами? Когда? Ну, после выборов, вот в эти дни, и обсуждали свою позицию? Для меня была очень важна их реакция по итогам выборов. Была очень важна. Ну вот вы получили? После того, как я узнал их реакцию, я сказал, грош цена вам. Грош цена. Вы имеете в виду после того, как Бабанов признал? Я не хочу персонифицироваться, не хочу персонифицировать никого, но судя по заявлениям или судя по тому, что ушли не знаю куда, полная тишина, грош цена. Где вчерашние богатыри, которые готовы были решить судьбы целой страны? Где? Где эти богатыри? Где те, которые хотели установить порядок и навести железный порядок? Как попугаи научились повторять за Мадумаровым железную дисциплину, железный порядок. Где они? Где эти силачи? Нету. Почему? Потому что страшно трясутся. Выборы закончились. Теперь начнется обыкновенная, нормальная жизнь. А по жизни многим, наверное, приходится отвечать на некоторые вопросы. Придется отвечать. Я только так могу расценивать молчание ягнят. Красавица, постой. И мне...
жолуктуңузбу талапкерлер менен, алар менен сүйлөштүңүзбү балким, бирөө жарым телефон чалды балким. Мен Темир Сариев менен гана телефон чалып айттым. Эмне болду, бул кандай десем, мен эмне кылмак элем. Менин колдоочулардын саны белгилүү да деп билесиздерби, кече эле мындай бир көп маселени чече турган болуп чыккан азаматтардын заматта эле үнү өзгөрүп башкача болуп калгандыгы көп нерседен кабар берет. Эр жигиттин башына ар кандай нерсе келет. Кейде төбө минет да, кейде жөө жүрөт. Ер азаматтын эрдиги ушунда турат, төбө мингенде дагы, жөө жүргөндө дагы бирдей башыңды көтөрүп жүргөндүгү. Төбө мингенде керкейип, эч кимди тоготпой, анан жөө жүргөндө шылкыйып, көрүнгөнүн көзүн карап калыш бул эр жигиттин касиети эмес. Эгерде ошол кээ бир талапкерлер, мен 2 талапкерди өткөндө телетаймашта да айттым, мен ошол азаматтар менен азыр да кызматташууга даяр элем. Эгерде Талатбек Масадыковду айтып атам, мен Улук Кочкоровду айтып атам. Эгерде ошол туруктуу позицияларында мындан ары карай дагы кете турган болсо, ушул 2 азаматтан келечекте кыргыз саясатында бир жакшы азаматтардын пайда болушу мүмкүн. Үмүт бар. Алардын ой жүгүртүүсү, алардын принциптери, сүйлөгөн сөздөрүнөн улам гана айтып атам мен. Киши катарында мен экөө менен тең мындай бир таанышып, сүйлөшүп, бир чер жазышып отурган мүмкүнчүлүгүм болгон жок. Мен тек гана позицияларын айтып атам. Можно вот еще последний вопрос? Вот перед выборами, да, очень много ходило шахтар по поводу вашего оппозиционного движения, куда входили вы, и господа Гильдебеков и Ташиев. У вас действительно произошел раскол на идеологической почве? Или просто каждый из вас выбрал свой путь, Гильдебекова отказали в регистрации, Ташиев пошел, поддержал Чембекова, и вы остались опять городом одиночества? Если вы помните, я несколько лет тому назад говорил, рядом со мной стоять очень опасно. Сгоришь. Стоять очень опасно. И те люди, которые тянулись ко мне, не всегда по собственной воле. Были разные игры. Были разные проекты, о которых, к сожалению, я потом чуть поздно начал понимать. И трагедия в том, что на каждого человека смотришь как на самого себя. Но не всегда так. Есть умные люди, есть умные политтехнологи. Видимо, наверное, было поручено, чтобы окружить Мадумарова и по возможности дольше держать. И каждый, наверное, выполнял свою миссию. После того, как миссия выполнена, обратно были отозваны, откуда были прикомандированы. Откомандированы или прикомандированы. Я только так могу понимать. Бордон шайлоо комиссиясынын төрайымы 15 октябрь күнү кечки саат 10-до ошол пресс-конференция берип атканда мындай айтты да, 1-чи орунда Жээнбеков келди, 2-чи орунда Бабаев, 3-чү орунда Бадымаров, 4-чү орунда баарына каршы деди да. Бул деген нерсе буга чейинки жанагы элдин алдында көп келип, элди көп аралап, көп рекламалап кылгандар ушу баарына каршыдан дагы артта калып калышты да. Бул боюнча сиздин ойуңуз? Билесиздер, булар соңку мезгилде үйрөнүп калышты. 1 ай калганда, 20 күн калганда баарын таразага салып, президенти баш болуп, кимдин кадыр баркы канча экенин өлчөп, анан жарыя кылышат дагы шайлоо күнү ошол санга карай аракет кылып башташат. Элдин кулагын биринчи көндүрүш керек, көзүн көндүрүш керек. Анан ошого карай түртүп баштайт санды. Экинчиден, сиздер сыяктуу эле менде да маалымат болуп турду. Мадумаров алдыңкы катарда келатат деген. Алдыңкы катарда. Себеп форма 2 эсебине алынбаганда. 4-чү позицияда баарына каршы келатат дегени бул чындыкка көп кошпойт. Чындыкка көп жакпайт. 4-чү орунга
керектүү болгон сан менен керектүү болгон инсанды чыгарып коебуз дегендей да, кечке карай ал жактан акылдашыш керек да. Кимди? Мадумаровдун мынол алган саны, мынол алган добушу билесиздерби? Бул аябагандай каттуу кескиленгенден кийинкиси бул. Анан бул жерден бир нерсени биз баса белгилеп айтып коюшубуз керек. Баары бир биз улут боло элекпиз. Улут боло элекпиз. Неге айтам? Мисалы, Ош, Жалал-Абад, Баткен областтарында кишинин кайсы жерден экендигине карабастан добуш беришти. Менин колумда мына маалыматтын баары турат. Кишинин кайсы жеринде экендигине карабастан добуш берди. Талас, Ысык көл, Нарын областтарын карасаңыз, аябай мындай ылгап туруп добуш беришет. Мисалы, мына Ысык көл областы боюнча 501 добуш. Мадумаровго деп. Ушундай кылып койсок ишенет дейт да. Талас областы боюнча караңыздар, 105. Баткен областы, Ош областы, Жалал-Абад областы боюнча Талас областынын Кулуну деген Бабановго берилген баалар асманда. Неге? Ушул жердеги добуштарды ага берип койсок болот деген операция бул. Биз улут боло албадык. Биз коктук улуттун аң сезиминен чыга албадык. Мынол чоң областтар баары бир кишинин кайдан экендигине көп карабайт экенбиз. Улуулук ушунда экен. Ошондуктан мынол Ош, Жалал-Абад, Баткен областтарына, Чүй областына терең ыраазычылык билдирем мен. Баягы жердешчилик сезимдерден өтө жогору, маданият деңгээли жогору болуп калгандыгы. Анан бир колумда бир факты бар. Каракулча районунда бир шайлоо участогунда 100% Жээнбеков дагы башка талапкердин бирөөнө да жок. Андай болбойт. Калп. Кызылдай калп. Ошондуктан эми ар кандай учурлар болуп атты, өзүбүзгө жараша бийликке ээ болдук. Менин колумда расмий билдирүү бар, кол коюлган билдирүү бар. Келип ар бириңиздер бир-бирден алып кетсеңиздер болот. Эгер суроолор токтосо. Рахмат. Ана бир-бирден алып саңыздар болот.